Jalalabad şaharının jana Suzak rayonunun komendantının demilgesi menen birge jeñebiz attuu kayrımdoolук iş-çarası жүргүзүлүүдө. Муктаж үй-бүлөлөргө жана кайрылган жарандарга жардам берилип жатат. Азык-түлүк жана дары-дармектер менен камсыз кылуу үчүн атайын штаб уюштурулган. Кайдыгер эмес инсандардан өз каалоосу менен элге жардам берген ишкерлерден чогулган каражаттар жана азык-түлүктөр чыныгы аз камсыз болгондорго жеткирилүүдө. Теманы аймактык кабарчыбыз Кыял Сабирахунова улантат. Телефон чалып, кайрылган жарандардын даректери такталып, андан соң тизмеге киргизилип, үйлөрүнө аз болсо да азык-түлүктөр жеткирилүүдө. Май, ун, күрүч, картошка, пияз сыяктуу күнүмдүк керектелүүчү азыктар Жалал-Абад шаарынын жана Сузак районунун жашоочулары үчүн берилип жатат. Негизги максат социалдык жардам берүүдө. Кээ бир адамдардын тизмелери жазылбай калып, кээ бир адамдардын өзү шаарда турса, же болсо айылда турса шаарга келип туруп калып, бир жакка кете албай кыйналып калгандарга, же болбосо иштери токтоп калып, үйүндө бала чака ата-энеси бар, кээ бирлерде оорулар бар. Биз негизинен ошолорго жардам берелик деп, ошол бирге жеңебиз штабына бардыгыбыз баш бириктирдик. Мындай демилгени колдоого алып, демилгечи жаштардын ыктыяры менен жарандардын үйлөрүнө жеткирүү алкоого арзырлык. Эзелтен кыргыз элинин биримдиги бийик, ынтымак менен ар кандай сыноолорду жеңип келгенбиз, дешет аксакалдар. Мына бүгүн дагы 4 күндөн бери мен күөмүн аксакал катары, кыргыз эл акыны катары кабардар болуп келип, өз баамымда, өзүмдүн байкоомдо көрүп атам, чыныгы карапайым колунда жок муктаждарга жакындан жардам берилип атты. Шаарга Сузак районуна негизги баягы оору чыккан жанагындай өзгөчө акыбалда турган элдерге жардам күнүгө берилип жатат. Айрыкча ыйык Рамазан айынын алдында калктын аз да болсо зарылчылыгын орундатуу аталган штабта иштеп жатышкан атуулдар үчүн көңүл жылытарлык. Камкордук бүгүнкү күндө 5-чү күнү уланууда. Алдыда Рамазан айында да мындай колдоо дагы да улантыла бермекчи. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Колушев, ЛТР, Жалал-Абад облусунан.